Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары жана коноктору, арыбаңыздар. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 28 май 2023 жылы Бишкек шаарынын Ленин району бир мандаттуу округ боюнча Жогорку Кеңешке депутаттыкка шайлоо болуп күтүлүүдө. Депутаттык шайлоо кыргыз элинин тарыхында акыркы 30 жыл аралыгында өзүңүздөр билгендей бир канча жолу болуп көптөгөн өзүбүздүн уул кыздарыбызды эл өкүлдөрүн кылып шайлап да көрдүк. Бирок кыргыз элине чеке жылыткандай элдин көйгөйүн чечкен, эл менен бийликтин ортосунда көпүрө болгон, жакшы эл өкүлү болгон депутаттарыбыз тилекке каршы аз болду. Мунун себеби ушул студияда тургандар, жалпы кыргыз элим, ошону менен эле бирге жалпы дүйнө эли эки эле баалуулукка умтулат. Биринчиси руханий байлык, экинчиси материалдык байлык. Руханий байлыкка биздин тарбиябыз, адеп ахлагыбыз, алган билимибиз, эң негизгиси эл эмне дейт деп жашаган кыргыздын чоң философиясы. Ал эми экинчи материалдык байлык баарыбызга түшүнүктүү. Акыркы депутаттарды шайлоодогу биздин тандообуз, көйгөйүбүз материалдык жактан бай адамдарды, элдин эсебинен байлык топтоп алган чиновниктерди жана духовный жактан жарды, материалдык бийликти биринчи орунга койгон адамдарды тандап алып жатканыбызда кыргыз элинин интеллигенциясын, башкача айтканда академиктерибиз, жазуучуларыбыз, бир кесипти первичкадан баштап иштеп келе жаткан профессионал кесипкөй адамдарыбызды, билимге сугарылган патриот жаштарыбызды көрбөй, аларга маани бербей калгандыгыбыз, аларды лидер катары көргүбүз келбей калгандыгыбыз, өзлөрүнүн функциясына кирбесе да көпүрө салган, жолго шагыл түшүргөн, мектеп, бала бакча сыяктуу социалдык объектилерди ремонттоп берип, арзан пиар кылып, элдин добушун сатып алган жарандарды шайлап алганыбызда качан гана мен жогоруда айткан жарандарга, интеллигенцияга, патриот жаштарга жана профессионал кесипкөй жарандарыбызга көңүл бөлүп, ошолорду элдин өкүлү кылып шайласак, кыргыз элинин ичинде ынтымак, бийлик менен элдин ортосунда ажырым болбойт. Акыркы кыргыз элинин тарыхындагы төңкөрүш, революция деген терминдер өзүнүн өзү жоголот. Мен Жогорку Кеңешке Бишкек шаарынын бир мандаттуу Ленин райондук округу боюнча депутаттыкка талапкер Айдаралиева Талайгүл Муратовна. Өзүм жөнүндө кыскача толуктолсом, үй бүлөлүмүн, 5 баланын энесимин. Кесибим боюнча экономист. Бала кезимден атам, чоң атам кыргыз элинин аркына, каада салтына жана баалуулуктарына сугарып тарбиялагандыктан мен руханий байлыкты биринчи орунга коем. Университетти артыкчылык диплом менен аяктап, университетке мугалим болуп иштеп, коомго керектүү студенттерди тарбиялап, азыркы күндө ал студенттер эл кызматында иштеп келүүдө. Ошондой эле мамлекет тарабынан тийиштүү деңгээлде жардам бербей жаткан себеби мамлекеттин чама чаркына, чөнтөгүнө жараша жардам берип келе жаткан социалдык жактан муктаж адамдарыбызга, көп балалуу энелерибизге, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга, Амина көп балалуу үй бүлөлөргө жардам берүү коомдук фонду ачып, өз мүмкүнчүлүгүмө жараша жардам берип келүүдөмүн. Жогорку Кеңешке депутаттыкка бара жаткандыгымдын да бирден бир себеби жогорудагы слойдогу жарандарга жардам берүү. Социалдык тармактар боюнча чыккан мыйзамдарды ревизиялап, бири бирине карама каршы келген мыйзамдарды карап чыгуу зарыл. Негизги максатым социалдык жактан муктаж адамдарга, көп балалуу үй бүлөлөргө жана жалгыз бой энелерге мамлекет тарабынан жакшылап камкордукка алуу жагдайды түзүү. Мындан тышкары билим берүү, саламаттык сактоо, айыл чарбасы,
системасы боюнча жана миграция тармактары боюнча өзүмдүн программаларым бар. Урматтуу шайлоочулар, эл өкүлдөрүн тандап алуу өзүңүздөрдөн. Лелин району боюнча бир мандаттуу округунан 30 уул кыздарыңыздар талапкер катары көрсөтүлүп, сиздердин таразаңыздарда. Бул талапкерлердин арасында бир канча жолу жогорку кеңеш депутат болгондор, министр болгондор жана ар кандай мамлекеттик жумушта иштеген уул кыздарыңыздар бар. Менин бюллетендеги номерим 1. Биринчиликте болуу жана мамлекеттик биринчи орунда өндүккөн мамлекетке кошуу. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.